Birikken Ulttar Uyumu tarafından yıl sayın tüzülgün Education Index'te karasa kalktın bilim bölüge oyunca aldıngı ölkülürü bu köynesi önükkün Evropa Amerika ölkülürü. Alimet izminin sonunda değerlik barı ekonomikalı oyunu ucağının arttalgan 3-3 ölkülür. Kırgızstan bolsa bu reytinge kirgen 189 ölkünün içinde 64-cü orunda. Memlekettik büdjetten bilim berüünü karjılo Kırgızstanda 2015 yıldan beri ösüp kelet. Дүйнөлүк банктын эсептөөсү боюнча Кыргызстанда билим берүүгө салынган мамлекеттик жана жеке каржылоонун жалпы көлөмү улуттук жалпы кирешинин 6% тете. Өлкөдө 2353 мектеп бар, анын ичинен 191 жеке менчик. Ал эми 1/10 мектеп авариялык абалда. Дагы 400 ашык мектеп капиталдык ремонтко муктаж. Кыргызстанда жалпы муктаждыкты жабуу үчүн дагы 600 мектеп жетишпейт. Билим берүүнү өнүктүрүүдө ишкерлердин салымы чоң. Буга чейин жеке мектептер көбүнесе Бишкек шаарында гана ачылып келсе, эми тренд аймактарда дагы күч алууда. Мен бизнесин рубрикасында бүгүнкү каарманы Америкадагы карьерасын таштап кичи мекени Ошко келип, мектеп ачкан ишкер айым. Я как бы уроженка Аша. Почти 20 лет я за рубежом. Мен өзү Ош шаарынан болом. 20 жылга жакын чет өлкөдө жүрдүм. Анын 6 жылы окудум. 14 жыл болсо чет өлкөдө иштеп, тажрыйба топтодум. Университетти аяктагандан кийин мен дүйнөдөгү атактуу консалтинг компаниялардын бири болгон McKinsey'де иштедим. Бул убакыт Кувейтте иштеп калдым. 2018 жылы Ошко кайтып келдим. 19 жылы ушул мектепти ачканбыз. Биз алгач 1-9 класстардан баштаганбыз. Эми 10 классты коштук. Кийинки жылы алгачкы бүтүрүүчүлөрүбүз болот. Сейчас добавили уже как бы 10-й класс, который на следующий год у нас будет первый выпуск. Наш папа Атабыз Пермат Купуев билим берүү тармагында абдан белгилүү адам болгон. Азыр арабызда жок. Анын ишин улантууну биздин үй-бүлөбүздүн сыймыгы жана жоопкерчилиги деп эсептейм. Делаю честь нашей семьи продолжать его дело. Мы когда думали, где открывать, мы мектепти кайсыл жакка ачсак деп көйлөнүп, акыры Ошко токтодук. Анткени биздин максат Бишкекте эле билим берүүнү өркүндөтүү эмес. Бишкекте көптөгөн жакшы мектептер бар. Ош шаарында дагы дүйнөлүк стандартта сапаттуу билим берген мектептин болуусун кааладык. Менин кыялым Ошко Бишкектен, Ташкенттен, дүйнөнүн ар кайсыл жерлеринен келип балдар окуса дейм. Ата-энелер өз балдарына жакшы билим берүү үчүн Ошко көчүп келсе деп кыялданам. Из разных как бы мест мира приезжали к нам и учились. Сейчас у нас около 400 детей и азыр 400 чукул окуучубуз бар. 2 жыл мурун бул мектеп жетишсиз экенин түшүндүк. Биз ар кандай инвестициялык уюмдар менен байланыша баштадык. ICDVOCA деген уюм бар. Анын туундуу компаниясы бизге инвестиция салды. Азыр 2-чи кампустун курулушун аяктап, жаңы гана ишке кирдик. Черни компании, они согласились проинвестировать в нас, и вот мы сейчас будем уже достраиваем вот второй корпус. У нас сейчас около 60. Азыр бизде 600 жакын кызматкер, 40 мугалим бар. До 40. У нас свободная форма. Бизде эркин форма. Мектеп формасынан баш тартканыбыздын негизги себеби бала каалаган нерсесин тандоого укуктуу. Экинчиден, мына ушундай жөнөкөй нерселер аркылуу балдарды эркин атмосферада окуткубуз келет. Бирок албетте биз сабак учурунда тартипти сактайбыз, анткени тартипсиз жакшы билим алуу мүмкүн эмес. Без дисциплины невозможно как получить хорошие знания. Здесь корпус мы строим для старших классов. Его мы построили уже имея опыт. Бул жерде мен башында айтып өткөндөй, биз жогорку класстар үчүн имаратты 2 жыл мурун куруп баштаганбыз. Мында биринчи имаратты кургандагы тажрыйбабыздын баарын эске алдык. Байланыш үчүн көбүрөөк орун бар. Биринчи имаратта жалаң гана кеңселер болуп калды. Балдар отуруп сүйлөшө турган, кандайдыр бир коомдук жайлар жок экенин түшүндүк. Экинчи имаратта ашкана дагы бар. Столовая. Да, столовая для обеих корпусов. Да, мы заходим и мына бул жерде эс алуучу тепкич болот. Экинчи жагынан алар кино көрө алышат. Бул жерде отуруп баарлаша алат. Үй тапшырмаларын аткарышат. Сыйымдуулугу 40 адамга чейин. Экинчи имараттын дубалдары бийик, терезелери дагы чоң жана көп. Будет такая рекреационная лестница. Вообще очень трудно найти. Ошто жаш адистерди табуу абдан кыйын. Анткени жаштардын баары кеткиси келет. Мен үчүн бул жакшы эмес тенденция. Эмне үчүн бир гана Бишкек жакшы болушу керек, дагы аймактар артта калышы керек? Бул биздин аймактарды көтөрүү боюнча жеке миссиябыз. Там регионы, конечно, да? Из-за этого это как бы наша личная миссия. Ош настолько так
тысячелетний. Оштун миң жылдык тарых бар. Мен оштун мурунку даңкы кайтып келишин каалай телем. Адамдар ушул мектеп үчүн бул жака көчүп келсе деп тилейм. Ради моей школы сюда переезжали люди.